25 жылдын ичинде Кыргызстанда 26 өкмөт, 29 өкмөт башчы алмашты. Бирок алардын арасынан эң алсыз өкмөт азыркы Сооронбай Жээнбеков жетектеген өкмөт экени айтылып жүрөт. Бирок өкмөт башчы жакшы эле иштеп жатканын айтып, цифралар, пайыздар менен жазылган отчетторду көргөзүп келет. Цифралар аябай көп айтылды. Бүт жерде мына Сооронбай Шарипов өзү деле айтып кетти. Бүт жерде экономика көрсөткүчтөр боюнча төмөндөп кетти. Мына статистиканы мен маалыматын алдым. Bir жылда 105 000 жұмыс орын түзіліп тұр. Ошоға ишенесиңер бе? 160 000 жаңы ишкана 5 жылда ачылып тұр. Ошоға ишенесиңер бе? Мен мисалы ишенбейм, урматтуу агайын туугандар, урматтуу депутаттар. Бардык нерсе салыштыруудан билинет. Коңшу өлкөлөрдүн өкмөттөрү мурда кандай экени менен ишибиз жок болчу. ЭАЭПке киргенден кийин баары билинди. Биримдикке кирген өлкөлөр эч ак эле кылып койгон иштерди биздикилер эмдигиче бүтүрө албай коюшту. Ушунда техникалар регламент кирип атканда мен да ушуну айткам, даяр эмеспиз, урматтуу депутаттар. Мына ушу техникалык регламент менен бизди ар кандай жагдайга алып келип атат. Буга ким күнөөлүү? Буга өкмөт күнөөлүү. Анткени эч кандай иш-чараларды толук 100% аткарган жок. Маяковскийдин «Проза создавшийся» деген чыгармасындай болуп, иш жылбай жатса өкмөт жыйналыш эле кыла берет экен. Бул маселе жогорку кеңеште көтөрүлүп, оппозиция лидери менен өкмөт башчысы Кермур айтышып да кетишти. Кандай жыйыныңыз бар? Мен 3 жыйыным бар. 3 жыйыным бар. Жыйынды токтотуш керек. Эң чоң жыйын бул жерде. Эмнеге мен токтотушум керек? Койгон премьер-министр жыйыны. Мен сүйлөйм, эмнеге токтотконун билесиңер. Болбосо отставкага кеткиле. Мен сүйлөйм, ошондо эл да билет, отставкага кетиш, өзүңөр да билесиңер. Жыйыным бар деп. Эмне кыласыңар дейм? Бир маселени чечпесеңер, Кудай буйруса деп отурасыңар. Бир маселени чечкениңер жок. И бул жерден калып токтоткула жыйынды андай. Biz çeşip atağız, ömrü çekiyoruz. Mesela çeşip atağız, hareket kılıp atağız, hükümet işlep atağız. Siz aytsanızı da işlep ettirsem de işlep kalağı. Өкмөт бул өз алдынча аткаруучу орган. Бирок президенттин аппараты Сооронбай Жээнбеков өз алдынча иш кылганга мүмкүнчүлүк берген жок окшойт. Жер үйгенинен түшкөн 100 миллион долларга 100 мектеп салабыз деп жатты эле, кийин ал каражат көчмөндөр оюнун өткөрүүгө чыгымдалып кеткенин өзү айтты. Акчыз деп, буга каражатчы деп ачык айтканда кээ мектептердин акчасын ошо калдык. Ачык айтканда мек акчасын алып, эпте көчмөн оюнуна чейин ошол чолпонго чейин бүтүрөбүл дедик эле. Бирок тилек каршы бүтө албай калдык. Азыр мындай алай ишти улантабыз. Азыр акчаны сиздерге кирет, карап атабыз. Жол демекчи, мурдагы өкмөттүн башын жеген балыкчы корумду жолу бүтө элек. Качан бүтөт дагы белгисиз. Ал эми Сооронбай Жээнбеков өкмөт башчы болуп турганда жолдорду оңдоо технологиясы элдин эсинен чыкпас болду. Суу толгон көлчүктөр, анын чекесине чайыр куюп жаткан жолчунун кебетеси өкмөттүн гана эмес, жалпы өлкөнүн абалынан кабар берди. Ким кылып атат муну? Кайсы министр келет экен? Сооронбай Жээнбеков, а сизге ким приказ берди монтип суунун үстүнө смола куй деп? Авиа кырсык болгон Дача суу айылына өкмөт акча бөлмөк түгүл, эл тарабынан чогулган 100 миллионго чукул акчаны бөлүп бере албай жатат. Бул сыяктуу кемчилдиктер санап отурсаң көп. Оппозиция өкүлдөрү өкмөттү канчалык сындап, отставкага кетирүү демилгесин көтөрбөсүн, көпчүлүк коалициянын мүчөлөрү дагы, өлкө башчысы дагы унчукпай коюшкан. Президенттик шайлоого даярдык көрүлө баштаганда, Мураскер операциясын ишке ашыруу үчүн Сооронбай Жээнбеков курмандыкка Чалнаар аралында турат дешет эксперттер. Болот Абдыжапаров, Ринат Элеманов, Сентябрь.